Саламатсыздарбы, ата-энелер? Тажибай Мырзапаров атындагы орто мектебине кош келипсиздер. Сиздерге 12 жылдык билим берүү системасы боюнча кыскача маалымат берип кетсек. Ар бир балага жеткиликтүү, сапаттуу жана татыктуу билим берүү. Мектепте билим берүү 2010 жылы 2197 мектеп болгон болсо, 2024 жылы 2377 мектеп болгон. Анын ичинен 204 жеке менчик мектептер. Окуучулардын санына токтолуп кете турган болсок, 2010 жылы 1018 миң окуучу болгон болсо, 2024 жылы 1491 миң окуучуга өскөн. Анын ичинен 60 миң окуучу жеке менчиктерде билим алып жатышат. Биринчи класска кабыл алынгандар 2010 жылы 94,6-ны түзгөн болсо, ал эми 2023 жылы 154 миң окуучу кабыл алынган. Мектептердин курулушу 2010 жана 2011 жылы окуу жылында 15 мектеп курулган болсо, 2022 жана 2023 окуу жылында 105 мектеп курулду. Бул дегенибиз бир жылдын ичинде 105 мектеп курулду. Эмне үчүн 12 жыл? Кесиптердин 97% STEM предметтерге негизделет. Өмүр бою бир кесип жетишсиздик кылат. Жумуш орундардын 47% жасалма интеллект менен коштолот. Дүйнөлүк жумушсуздук 400 миллиондон 1 миллиардка өсөт. Ошондуктан кошумча кесип тандап алуу абдан пайдалуу. Күтүлгөн кризистер климат, азык-түлүк, экология, суу, экономика, жакырчылык, миграция күч алат. 12 жылдык мектептик билим берүүгө өтүүнүн максаттары: негизги STEM предметтерди терең өздөштүрүү, аттестат плюс кесип, аналитикалык жана көйгөйлөрдү чечүү көндүмдөрүн, критикалык ой жүгүртүү жөндөмдөрүн жана медиа сабаттуулукту өнүктүрүү, маалымат менен иштөө, жашыл экономика түзүү, аң сезимдүү жоопкерчилик, кыргыз жараны, жаңы технологиялардын прогрессивдүү жана креативдүү колдонуу, социалдык коммуникативдик көндүмдөргө, чет тил, тарых, арт, командада иштөөгө, өзгөрүүлөргө, ыңгайлашууга, өмүр бою билим алууга үйрөтүү. 197 өлкөнүн ичинен 150 өлкө 12 жылдык мектеп системасында билим берет. Жаңы 12 жылдык окуу программасы: башталгыч класстар 1 жана 6 класстын окуучулары, алардын жашы 6 жаштан 11 жашка чейинкилер. 6 жаштагы балдарды 100% билим берүү менен камтуу. Ата-эненин чыгымын үнөмдөө, балдардын эрте өнүгүү мүмкүнчүлүгүн колдонуу. Ал эми негизги класстар 7, 8, 9 класстын окуучулары, алардын жашы 12 жаштан 14 жашка чейинки балдар. Функционалдык сабаттуулук, турмуштук кырдаалды чечүү үчүн билгичтиктерин, жөндөмдөрүн, көндүмдөрүн калыптандыруу. Ал эми жалпы орто класстар булар 10, 11, 12 класстын окуучулары, алардын жашы 15, 16, 17 жаштагы окуучулар. Адистештирилген программалар: физика, математика, лингвистика, программалоо, кесипке багыттап окутуу, минимум тигүүчү, ашпозчу, жыгач уста, мейманкана, сервис. Ата-энелерди көйгөйгө салган суроолор. Биринчиси: балдар 19 жашында мектепти аякташабы? Жок. 1 класс 6 жаштан башталгандыктан 12 класста мектептин бүтүрүүчүсү 17 жаштан кеч эмес болот. Бул дегенибиз 17 жашында бала 12 классты аяктайт. Экинчи суроо: балдар 6 жашында мектептен барганда кыйналышат? Жок. 6 жаштагы 1 класстын окуучуларынын жүктөмү күнүнө максимум 140 гана мүнөт түзөт. Бул дегенибиз 45 мүнөттөн болгондо балага бир күндө 3 саат гана өтүлөт. Үчүнчү суроо: мугалимдердин саны жетишеби? Албетте жетишет. Педагогикалык факультеттердин 3 жана 4 курстун окуучулары дуалдык системанын негизинде мектептерде иш алып барууга мүмкүнчүлүк алышат.
4 суроо. 6 жаштан баштап мектепке баруу үй бүлөлөрдүн чыгымдарын көбөйтөт. Жок, 6 жаштагы баланы мектепке даярдоо жеке борборлорго, коммерциялык мектептерге караганда арзан, даярдоодон кымбат эмес. 5 суроо. Бизде инфраструктура барбы? Өлкө боюнча мектептердин 73,5%, мындайча айтканда 491 миң бош окуучу орун бар. Бирок алар бирдей эмес бөлүштүрүлгөн, ашыкча жүктөлгөн аймактарда мектептер кошумча курулат. 6 суроо. Окуу китептер даярбы? Албетте даяр. Дүйнөдөгү эң алдыңкы басмакананын китеп лицензиялары алынды. Математика, табигый илимдер жана англис тили боюнча. 7 суроо. Балдар иш жүзүндө окуй алышпайт жана 11-12 класстарда тажап кетишпейби? Жок. 10-11 жана 12 класстарда профилдик жана кесиптик окутуу болот. 11 жумушчу кесиптин бирин 204 саатта өздөштүрөт. Алар минимум тигүүчү, ашпозчу, жыгач уста, мейманкана, сервистерди окуп билим алышат жана кесипке ээ болушат. Реформанын милдеттери: жаңы билим берүү стандарттарын иштеп чыгуу, эл аралык тажрыйбаларга негизделген окуу пландарын жана программаларын ишке ашыруу жана адаптациялоо. 12 жылдык стандартка ылайык педагогикалык кадрларды окутуу жана кайра даярдоо. Профилдик билим берүүгө инфраструктураны ылайыкташтыруу жана материалдык техникалык жактан жабдуу, окуу китептерин жана куралдарын жаңыртуу жана санариптештирүү аркылуу жеткиликтүү кылуу. Кембридж Америкадагы алдыңкы университеттердин бири анын 12 жылдык стандартындагы окуу китептерин адаптациялоо жана которуп басып чыгуу. 12 жылдыкка өтүүнүн жолу башталгыч жалпы, негизги жалпы, жалпы орто. Билим берүүнүн бардык 3 баскычында башталгыч, негизги жана жалпы орто бир мезгилде өтүү 12 жылдыкка 3 эсе тез өтүүгө мүмкүнчүлүк берет. Биринчи гана баскычта секирүүдө биринчи класстын окуучулары 12 жылдык программага өтүү 12 жылга созулат. Экинчи баскычта секирүү 6 жылга, үчүнчү баскычта секирүү 4 жылга толугу менен 12 жылдыкка өтүүгө мүмкүнчүлүк берет. 2024 жылдын 1-сентябрында 6 жашка чыккан бала милдеттүү түрдө 0 класска барат. Ал эми 2025 жана 2026 окуу жылында дароо 2 класска которулат. 12 жылдык мектепти аяктагандыгы тууралуу аттестат биринчи жолу 2028 жылы берилет. 2025 жана 2026 окуу жылы 1, 2, 5 жана 8 класстар жаңы 12 жылга адаптацияланган окуу китептери математика, илим, англис тили менен окушат. 2026 жана 2027 окуу жылы 3, 6, 9 жана 11 класстар. Ал эми 2027 жана 2028 окуу жылы бардык класстар жаңы математика, илим, англис тили окуу китептери менен окушат. Секирик жасаган класстар боюнча маалымат берип кетсек, 2024 жана 2025 окуу жылындагы 0 класстар, 3 класстар, 6 класстар, 2025 жана 2026 жаңы окуу жылында 0 класстар 2 класска, 3 класстар 5 класска, 6 класстар 8 класска секирик жасайт. Ал эми 2025 жана 2026 окуу жылында окуган 3 класстар, 6 класстар, 9 класстар 2026 жана 2027 окуу жылында 3 класстар 5 класска, 6 класстар 8 класска, 9 класстар 11 класска секирик жасайт. 2026 жана 2027 окуу жылындагы 3 класстар, 6 класстар, 9 класстар 2027 жана 2028 окуу жылында 3 класстар 5 класска, 6 класстар 8 класска, 9 класстар 11 класска секирик жасайт. Ошентип 12 жылдык мектепти аяктаганды тууралуу аттестат
биринчи жолу 2028-жылы берилет. Моделдин артыкчылыктары: 12 жылдык программаны ыраттуу киргизүү, жогорку баскычка жаңыланган программаны киргизүү, 12 жылдык билим жөнүндө документти эртерээк 2028-жылы алууга мүмкүндүк берет. Улуттук контент этап менен адаптацияланат. Ишке ашыруу этаптары донорлордун финансылык, материалдык жана эксперттик колдоо көрсөтүүлөрү менен синхрондоштурулган. 12 жылдык билим берүү боюнча түшүнбөгөн суроолоруңуздар болсо берсеңиздер болот. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.